Кутман таң! Біз бүгін өзгөчө бир жерге келип отурабыз. Это родина Манаса. Родина Чингиза Тырыкуловича Айтматова. Біз Таластабыз. Токойум бойлоп баратсам, суктан тип Ушул облустун балким эң маанилүү жерине келип отурабыз. Бизди жаңы эле кууп чыгышты. Природа Кыргызстана удивляет, еще раз удивляет. Кеткисиңе келбейт ай Таластан, алыстан келген адамдар кеткисиңе келбейт ай Таластан. За время существования проекта One Travel мы объехали множество стран, открывали новые границы. Рассказывали и показывали культуру, быт, традиции, интересные места различных народов, а также путешествовали по родному Кыргызстану. Сегодня мы продолжим открывать для вас нашу родину. Мы побываем в исторически значимом месте для кыргызстанцев – в Таласе. Талас, пусть и маленький, но очень значимый и известный город в Кыргызстане. Путь туда довольно непростой. Основная сложность состоит в том, что долина отрезана от всего Кыргызстана цепью гор. Чтобы добраться до пункта назначения, нужно преодолеть величественные перевалы Төө-Ашу и Өтмөк, а также живописную долину Суу-Самыр. Сонун. Бул эми бул сууну ичсе болбойт болуш керек. Бирок биздин жаныбызда ар дайым Let's go бар. Кызым чечесиңби? Сен биринчи чана, мен чейин. Негизи Кыргыздын тоолору жана Төө-Ашуусу болсоңуз буюрса бир аздан Суу-Самырга барабыз. Аябай сонун. Сергитип биздин маанайыбызды ачып койду. Анда эмесе кеттик. Пока мы были в пути, перед нами открывался невероятный пейзаж. Талас шаарынын 1 саат аралыгында ушул облустун балким эң маанилүү жерине келип отурабыз. Бул Киров суу сактагычы. Бул жер Казакстандын Тарас жергесине жана биздин Талас облусубузга өтө чоң бир ролду ойнойт. Эмне үчүн дегенде, жазында жана жайында биздин жерлерибизди суу карып турат. Азыр байкасаңыздар, суунун көлөмү өтө аз экен. Эмне үчүн дегенде, азыр күз мезгили, ошондуктан суунун көбү агып кетиптир. Негизи бул суу сактагычтын узундугу 22 километр болуп, туурасы 4 километр экен. Жана дагы бир кызыктуу факт, бул суу сактагыч 1965-жылдан баштап 1975-жылга чейин 10 жыл аралыгында курулуп бүтүптүр. Первая наша остановка – природный парк Беш-Таш, что в переводе на русский язык означает «5 камней». Он находится южнее города Талас, на северных склонах Таласского Алатоо, и включает в себя такие ущелья, как Беш-Таш, Урмарал и Кумуштах. Также здесь протекают одноименные реки с широко разветвленной сетью притоков.
Где мы сейчас находимся? Мы сейчас в Бешташе, где город тут очень красиво. Здесь очень красиво на самом деле. Природа Кыргызстана удивляет, еще раз удивляет. И я очень горжусь, что мы родились в такой прекрасной стране. И я горжусь, что наша родина Кыргызстан. Посмотрите на эту красоту. По прибытию вы можете увидеть 5 камней, выстроенных в ряд. Благодаря им природный парк получил такое название. Согласно легенде, 5 разбойников убежали из дома и решили зарабатывать путем грабежа. Люди с опаской стали выходить из дома. Однажды один из ограбленных мужчин узнал в ребятах сыновей своих односельчан и рассказал ему об этом. Услышав это, родители отправились в путь, желая узнать, нападут ли на них дети. Приблизившись к пункту назначения, на стариков напали грабители. Один из них схватил пожилого мужчину за одежду, желая свалить с коня. В этот момент раздался женский крик: «Эй, Мендибек, убери руки, это твой отец! Проклятие на твою голову!» Услышав это, парень отпустил его и ускакал вместе с остальными. После этого отец проклял своих сыновей. Разбегаясь в разные стороны, парни превратились в 5 камней. Действительно, если смотреть издалека, то камни похожи на 5 мужчин в колпаках. На территории заповедника находится 8 высокогорных озер, а самое большое озеро Бейшташ. В нем обитает форель, маринка и осман. Если вы приедете в хорошую погоду, то увидите воду бирюзового цвета, а также сможете лицезреть пейзаж невероятной красоты. В заповеднике созданы все условия для пребывания туристов. Можно остановиться в специальном лагере и отведать национальную кухню, или же разбить его самостоятельно. Стоит отметить, что разжигать костры здесь нельзя, так как это может навредить уникальной флоре и фауне. Город Талас расположен на высоте почти 1300 метров, 360 километрах от города Бишкек. Население области довольно небольшое, около 300 тысяч человек. Хотя Талас считается сравнительно небольшим городом, он завоевал великую славу, поскольку, по преданию, именно здесь родился и жил знаменитый герой кыргызского народа Манас. В нескольких километрах от города находится мавзолей Манаса. Город был основан в 1877 году русскими переселенцами в центральной части Таласской долины, на левом берегу реки Талас, на месте древнего поселения времен Восточного тюркского каганата. В Таласской области климат континентальный, достаточно засушливый. Самая высокая среднемесячная температура наблюдается в июле и составляет плюс 30, самая низкая в январе и составляет минус 10 градусов. Погуляв и насладившись красотой Бейшташа, мы решили навестить наших родственников. Приехав по традиции, прочитав молитву, мы принесли в жертву барана. Айдан аман жылдан эшик чыгалы деген ырыстуу кечиктүү жаштардан болгула, бактылуу таалайлуу болгула, элибизде тынччылык болсун, ырыскы кечиктүү болгула дегендейчи, ынтымак болсун элибизде, журтубузга элибизге кут консун. Амин, аман эсен. Жакшылык менен турган. Ну вот, наш курдак готов. Мы с Джинни приготовили самый вкусный таласский курдак. Утром вы сами видели, что барашек был зарезан, а мы уже проголодались. И сейчас будем кушать вкусный курдак, который мы с Джинешкой приготовили на костре. Ошентип күнүбүздүн жарымсы дагы өтүп кетиптир. Эртең менен эсиңиздерде болсо керек, кой союп атты элек. Азыр мына көшөк койдун курдагы келди буюрса. Бул жерде биздин туугандар отурат. Мен баарын бири-биринен тааныштырып кетейин. Мынакей апабыз,
Бул биздин Айнагүл жолдош мына. Бул жерде балдарыбыз билесиңер, бул үйдүн кожоюну мен тайкем болот, Мирлан тайкем. Жездем, Манат жездем, мынакей. Бул болсо мен тайжем, жеңем. Ушул үйдүн хозяйкалары. Биякта болсо ошол менин инилерим отурат, мынакей балдар менен иши кылып. Баары биз келгенде бөлөлөр, ошол баары келгенде биз аябай соңку коноктошуп, мынакей нандарын, булочкаларын жасашып, ушул аябай соңку тозуп атышат. Кыргыздын ошол меймандостугуна, мейманчылдыгына эмне жетсин. Өзгөчө Таласта ушундай аябай мейманчыл келет. Мынакей бул булочкалар деп атам. Ошол буюрса баарыбызга тамагыңыздар таттуу болсун, анда эмесе жанакы койдун, козунун этинен бир аз курдагын жеп көрөлү. Тамагыңыздар таттуу болсун. Канана. Казанга бышкан, эле укмуш. Муну жеген дагы арманда, жебеген да арманда. Пока мужчины готовили мясо, женщины варили лапшу для бешбармака. Спустя некоторое время блюдо уже было готово, и мы все сели за стол. Так, мынакей. Биздин этибиз дагы келди буюрса. Так, келип сен бакчаны турчуп ал. Анда эмесе мынакей аксакалыбызга, апабызга бүгүн кумулчак тарталы. Так, сизге болсо бүгүн чүкө жилик. Так, биздин конокторубузга, инибизге жото жилик. Так, Аидага болсо күнжилик. Так, балдарга болсо мынакей могу кабыргадан азыр кабыргаларын берин. Муну жейсиңби балам? Жебейсиңби? Шырак жебейсиңби? Шыракта калтырып коеюн, кел. Анан мынакей могу кабыргаларын азыр берели. Кел мындай кылалы. Майлуу кабырга. Биздин тиги такелерибизге калтырып коелу бир аз эт. Калтырып коелу, э? Өзүмө болсо мынакей мени сыйлап мага да баш берип атышат, мынакей. Анан баштын жанына мен да биринчи жолу атам, жамбаш берилет экен. Таласта ошондойбу же башка жерде ошондой билбейм, бирок ушу жамбашта жандап жүрөт экен. Сый конокторго, э? Буюрса ошонун баарын бүгүн азыр жейбиз. Теплая атмосфера, близкие люди, вкусная еда, интересные разговоры. Что может быть лучше, особенно после долгой дороги? Следующая наша остановка – это Таласский городской ипподром. Мы не случайно сюда приехали, так как сегодня здесь праздник и проводятся национальные игры и концерт. Посмотрите, сколько народу, сколько счастливых лиц, которые пришли отдохнуть и весело провести время. На поле проходит захватывающая народная игра «Көкпөрү». Согласно правилам, всадники борются за тушу козла. Важно не только захватить, но и забросить в ворота – тайказан. Раньше вместо козла использовали тушу волка. Отсюда и происходит название «бөрү», что означает «волк». Азыр тыныгуу болуп атат. Бул жерде адамдар аябай көп экен. Таластын баары ушул жерде чогулуптур. Негизи Таластын командалары, көкбөрүчү командалары өтө мыкты келет. Азыр буюрса эки команда азыр айтып атышат, Чүй облусу жана Ош облусу келет деп атат. Буюрса, ошон үчүн азыр бир аздан кийин баштайбыз.
Всего в команде 12 человек, но на поле присутствует только 4. Тем не менее, во время игры всадники могут меняться. Судят Көкбөрі трое судей. Главный судья следит за всей обстановкой, а боковые контролируют замену игроков и подсчитывают количество аутов. Игра длится час. Каждый период составляет 20 минут. За пределами поля проходит праздник, интересная концертная программа с различными танцами, песнями и музыкой, погружает в культуру кыргызского народа, отчего на душе, конечно же, становится теплее. Биз Талас жергесиндеги көчмөндөр оюнуна келип отурабыз. Бул жерде бүгүн чоң майрам. Үчүн дегенде ар кайсы областтан ушул жерге адамдар келип, өздөрүнүн бозуларын тигип, өздөрүнүн өнөрлөрүн көргөзүп, айтор кыргыз элине чоң-чоң майрам тартуулап жатышат. Бир аздан соң бул жерде чоң концерттик программа башталат. Сонун оюндар, ар түрдүү кыргыздын улуттук күрөштөрү болсун, айтор спорттук оюндар кызуу болууда. Биз азыр болсо ошолордун баардыгын силерге көргөзөлү. Бул жерде буюрса бүгүн кечинде аябай чоң маареке болот, ошол репетиция болуп атыптыр. Бизде ошол сахна артында деп коет, behind the scenes, ошону көрөсүз келип атат силерге. Карасаңыздар, канча киши ошо бир шоуду кылыш үчүн канча киши катышат. Аябай көп каралат. Бер жагы 500 адам бар ошол бул жерде. Biz жаңа кууп чыгышты, как ортосуңар деп. Режиссер баки тиякта экен өзү. Жүрүлө биз ар жактан өтүп барабыз, жүрүлө. Душманда болсун биринчи, кошулуп Манас-Ордо – уникальный комплекс, хранящий в себе память о знаменитом герое Манасе. Именно здесь, по легенде, находится его захоронение. Этнокомплекс очень популярен не только у зарубежных туристов, но и у тех, кто приехал сюда из всего Кыргызстана. Также на территории комплекса находится музей, который представляет информацию о Манасе и его истории. Знаменитые манасчи, продолжающие традицию Манаса и по сей день, также изображены здесь. Известные сцены Манаса показаны в виде диорам. Бул жерге биз бир нече жолу келгенбиз. Бирок мынча адамды биринчи жолу көрүп атабыз. Бүгүн майрам болгон үчүн элдин баары ушул жерде экен. Бир гана Талас жергеси эмес, Кыргызстандын баары келиптир. Элдин баарына кызык болуп атса керек. Анда эмес жүрүңүздөр, биз да силерге ошону көргөзөлү.
Азыр биз жолубузду ушул Манас күмбөзү тарапка артып жатабыз. Бул жерге келген соң ал жерге барып Куран окубасак болбойт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ар бир кыргызстандык, ар бир жаранаш бул жерге келген соң Манас күмбөзүнө барыш керек. Самая главная достопримечательность – это кумбез Манаса. Помимо этого вы увидите лапидарии рядом с мавзолеем. Здесь находится множество балбалов, каменных орудий и петроглифов. Эпос Манас повествует о кыргызском богатыре Манасе, вернувшем кыргызов с Алтая на Тянь-Шань, а позднее защищавшим их от китайских набегов. Эпос является историческим, а потому значительная часть описанных в нем событий происходила на самом деле. Эпос по праву считается своего рода энциклопедией жизни кыргызского народа, свидетельством его древней истории. Для сохранения памяти о кыргызском национальном герое был создан данный комплекс. Могила Манаса или кумбез Манаса является самой главной достопримечательностью этого комплекса. Кумбез был построен за 5 веков до описываемых событий эпоса. Мавзолей отличается интересной архитектурой. Стены покрыты резной мозаикой из глины. Купол представляет собой изрезанный конус. В противоположной стороне расположена памятная аллея героев эпоса Манас. В центре аллеи находится стела, на которой стоит Манас. Вокруг этой стелы находятся каменные фигуры, которые представляют сторонников и воинов Манаса. Внутри комплекса находится юрта, где посетители могут послушать живое исполнение Манасчы. Gözünün жасын иргелтип, аносунду карача, карагандан айралап, асманга учкан кыргыз экен го, бактысын бастан качырып, аносунду кыргыз журт кайгыга мыктап батыптыр. Кара жерди кучактап кагынаян, карачы каракандын катына ачырекең карагана кийип жатты миңай. В состав парка входит знаменитая Караульная гора, которая упоминалась в эпосе Манас. Ну а на сегодня все. Скоро увидимся вновь, но уже в другом месте. До новых встреч! Пока-пока! Ну вот, сейчас иди со своим туалетом. Мына ошон. Дай ножик. Мына ошентип күнүсүн жарым. Мына ошентип күнүсүн жарымсына өтүп кетиптир. 5 минут мурун эле. Жок. Жемиш болуп отура берели, конечно. А я... А вы? Талас. Только талас. Чекече. Жана дагы бир кызыктуу факт, бул суусактагыч 10 жыл бою 1800 беле, 900 беле. Бермейді.